Дарурет жаңана арабызға қошылған телегөршерізге құтман таң демекшіз. Алеми таңқы талас малымат музыкалық программасы кезекте таңқы мейман түрмегіні бермекші. Бүгінгі таңқы мейманызды да таныштыра кетсек, бүгінгі күнді өзі негізге ұраны. Жардамға мұқтаж болған инсандарызға ардайым жардам көрсету біздің атылдық парыз деген мақсатменен ұран мен бүгінгі күнді фонды да іштетіп жатқан Эжеке визмені таныштыра кетсек. Бүгін бізде қонақта Рыскелді талас фондының жетекшісі Бермет Жиенбаева бізде қонақта. Құтмандығы таңыз менен. Анда мен сен ошол жогоруда айтып кеттим, жардамга муктаж инсандарга ардайым жардам берүү бул биздин атылдык парызыбыз деп. Демек ошол Рыскелди талас фонду туурасында чакан маалымат бере кетсеңиз, качан түзүлдүңүздөр, эле негизги максатыңыздар ошол туурасында. Биздин бул фондубуз негизи 2017 жылы жакшы бир проект менен Бишкекке мен иштеп барып калып, анан ушундай баягы көкүрөктө жүргөн нерсе бар да, биздин азыркы учурда кыйналган жаштарды, жардам сураган апаларды, кыйынчылыкка кептелип калган үй бүлөлөрдү көрүп, анан жүрөк ойгон нерселер менен бул баары чогулуп ачылган, ачып фондду баягы жакшы ой санаа менен, жакшы тилектер менен ачылган, бирок биздин каттоодон өтүп, минустан өтүп, колубузга көлүгүбүздү алганыбыз бул 2018-28 майда алдык да. Ошодон бери мындай иштеп, катуу иштеп баштадык да. Жакшы экен, негизги ошол сиздерге кимдерге жардам бересиздер, сиздердин фондуңуздар? Негизи ачылганда эле мен биринчи, экинчи, үчүнчү топтогу майыптар, анан томолой жетимдер, анан баягы жолдошу каза болуп кеткен апалар, көп балалуу энелер да, анан жакын арадан бери эле ушул жакыр үй бүлөлөрдү кошо баштадык. Аябай кыйынчылыкка жардам сураса баягы түрт албайсың да, биз ушундай менен эле иштейбиз деп чектелбей, аларды да кошуп алып атабыз да. Аларга да жардам көрсөтөсүздөр. Кудай буюрса жардам көрсөтүп баштадык, баштап атабыз, аракетибизди кылып келатабыз. Дагы кудай буюрса ушундай көп нерсени багындырайлы деп турабыз эми. Жакшы экен, ал эми бүгүнкү күндө ошол сиздердин фондуңуздарда жалпы канча кызматкер иштейт, жана дагы республика боюнча иштеп жатасыздарбы ошол туурасында айтып кетсеңиз? Бизде болсо Бишкек регионун ачылганбыз. Ал жерде азыр менде 3 жумушчу бар, бирөө менеджер, бирөө координатор, бирөө дагы жардамчы да. Ушундай өздөрүн баягы жакшы ой таза да, эми биз да жардам беребиз эже, биз да кылабыз, бизде ушундай оюбуз бар деген жаштар кошулган, патриоттор кошулган. Анан главный эле мен өзүм баягы Таластын кызы болгондон кийин баягы көп кырдаалды көрүп ачыкканымды атпайм, анан Таласка 26-июлда келип ушу мэриянын келип мэрияга айтып келип, мен ушундай кылат элем, ачат элем десем макул да, анан музыкальныйга келип ачылышын жасап, ал жерден бир 200 майыпты топтоп алып, подаркаларыбызды берип, баардыгын концертибизди жакшы, бизди да колдогон ырчылар бар, аларга да ыраазычылыкты айтып кетпесе болбойт, ошолор менен кошо келип туруп ачып кетип, анан биякта офисибизда, ишканабызда иштеп атат, эжекелер иштеп атат, жумушубуз кетип атат. Жакшы экен, ал эми алгач ошол биздин көрүүчүлөргө да кызык болуп жатса керек, негизи эле ошол фонддун негизги каржы булагы кайдан бөлүнөт депчи? Ошого барып баягы ачып атканда өзүң ойлоносуң да, мен анан калпычы болбой ачып алгандан кийин жардам бергенге даяр болушум керек да. Мисалы башталат да, мага бул жетпейт, ал жетпейт, анан мунун баарын пландаштырганбыз да. Бизде Бишкекте бул боюнча аябай колдоо жакшы болду, жакшы адамдар бар. Мисалы Ачык Сөз газетасынын редактору бизге аябай колдоо көрсөтүп, спонсорлорду таап турат. Мисалы биздин эсмен эжелер бар, кийим дордойдон кийим өткөрүп бермейт, ушунча майып топтолуп атат сени деп кийим тыштайт. Продуктын болсо өзүбүз ылайыкташтырып, бир кичинекей бизде бир Махбуба деген эжебиз бар, ошо менен бир сехтен баягы өзүбүз да кичине кошумча алып иштетебиз. Ошо жерде эле иштеген акчанын бир бөлүгүн ушул продуктуга жумшайбыз да, баягы 3 айда бир берилчү продуктубузду, унубузду, майыбызды ошол эле акчадан жумшайбыз. Эми кичине точкабыз бар, эми бул деле кичинекей да, эми кичинекей болсо дагы майыптарыбызга, жанагы адамдарыбызга жеткизип атабыз. Анан келечекте да чоң пландарыбыз туруп, эми кудай буюрса анан бул Таласта болсо азыр андай деле ишканабыз, эчтекебизди пока ача элекпиз, но бизге жардам сурап кайрылып калгандарга Бишкектен келип алып эле жардамыбызды берип атабыз. Биякта только каттап, азыр бизди жакшы биле элек, эжекелер отуруп атат, каттап атат. Өткөндө ошо келип кетүү сапарыбызда бирде бир кичинекей кыз ооруп калган экен, өздөрүдө квартирада турат экен үй бүлө, ошолордун дары дармектерин ошо Бишкектен келип бүтүрүп бердик. Негизи ошо Бишкектен келип бүтүрүп берип атабыз да, негизи биякта андай булактарыбыз жок Таласта пока.
Бирок Таласта сиздердин ошол Рескелди Талас фонду анын филиалы ачылган. Филиалы ачылып 26 жылдан баштап бизде эки эжеке ошол тажрыйбалуу мурдасоз жумуштарды иштеген эки эжекебиз иштеп атат кудай буюрса. Ал эми сиздердин фондуңузда эч кандай бир долбоор негизинде иш алып барбайт экен да, өзүңүздөрдү өзүңүздөр камсыздайсыздар. Биз мисалы ар кайсы эшикти каккылап эле биз ушундай фонд ачылды элек, ушунча инвалидибиз бар, жакырыбыз бар деп эле дегенден алысында менин табиятыма туура келбейт. Анткени мен мындай кылып атат эле мага берип койгула деген ар жактын эшигин каккылаган мага эмнегедир болбойт да. Биз өзүбүз эле ишкана ачып эле өзүбүз эле кыла бербейли деген эле инициативада өзүбүз бир жакшы сонун чоңураак бир булак ачып алып эле ошодон түшкөн бир канча бөлүктү атайын ушуларга деп коюп туруп эле калган бөлүгү жумушчулардын айлыгы, калган бөлүгү ошо товарга деп туруп эле анан кыла берсек деген пландарыбыз бар. Ал эми ошол сиздердин фондуңуздардын жалпысынан азыркы учурда бир 5 кишидей кызмат кылат экен. Ошол ал эми кызматкерлериңиздин айлык акысы барбы же алар айлыгы ошол жардам үчүн гана иштешеби? Айлыгы бар. Алар эми кантип эле мисалы жол киреси, үйүнө керек болуп калат дегендей да бар, аларын кылып берем. Айлыгы бар, бирок кайрымдуулук эми баягы чет мамлекетте кайрымдуулукка өздөрүнүн жүрөгү менен бекер иштешет да. Иштешет экен мен билишим боюнча. Бизде эми Кыргызстанда өзүңүздөр билесиздер жумушун эми айлыктары аз, анан бизде бир өлчөмдө бир 8 000-10 000 тегеренде айлык чегерип койгонбуз. Ал эми Таласта болсо иш кылгандарына жараша дегем да. Сиздер кандай идеяны ойлонуп таап чуркап бермет, момундай кылсам момундай болот экен десеңиздер, анда мен кичине сиздерге айлык түзүп берем. Бирок ишканалары арендалары төлөнүп башталды. Ал эми айтсаңыз, бүгүнкү күндө ошол сиздердин ачылганыңызга аз гана убакыт болду, бир жылдын тегерегинде канча жараныбызга Кыргызстан боюнча жардам бере алдыңыздар? Тагыраагы Бишкектен, Таластан? Бишкектен болсо менде тагыраагы азыр 108 жетти бул адамдардын саны. Бизге бул деле чоң нерсе, бирок колдон келсе ушундай майыптар, жетим жесирлер көбөйбөгөнүн каалайм. Бирок кийинки убакта Бишкекте аябай кайыр сураган адамдар, коляскадагы жаштарыбыз, ооруп чет мамлекетке бара албай калган, же болбосо жакыр апалар аябай толтура да. Анан келип атса, жок мен мага аз эле адам керек, мен ошо менен иштеше алам дебейсиң да, макул деп эле киргизип, анан болгону биз биринчи эле жардамды кийим кечек менен камсыздап баштадык. Кийим кечек бергенде обязательно ашканага барып тамагын берип, кийим кечегин берип анан жөнөтөбүз. Кайра 3-чү айда продуктусу ун, май кетет. Ошо менен бизде азыр 108 кишиден тышкары 85 адам официально жардам алып турат 3 ай сайын. Биз эми баягы чоң үй салып, сразу эле үй салып, же болбосо сразу эле мындай силерди камсыз кылам деп моюнубузга ала албайбыз. Бул планда бар. Планда бар, анан бирок кийим жагынан, дары дармек жагынан, тамак аш жагынан обязательно 3 ай сайын, даже 2 ай сайын. Ал күндө алып тургандар аны эсептебейбиз да, күндө келип жардам сурап алып жеткизип тургандарыбызды эсептебейбиз, но только биз чогултуп алып туруп берип турабыз да. Ушуларыбыз кетип атат. Ал эми Талас болсо баягы ачылышын жасап келгенде келгенбиз, андан кийин баягы биякта ооруп аткан кызга келдик. Эми мына кечээ жакында эле ушу Карой айылындагы ата менен апанын үйү бүтпөй чатырда жашап калган экен. Ушуга карап келди элем, кудай буюрса иштери башталды, жакын арада кирип калат. Ал эми бүгүнкү күндө сиз айтып атасыз, ушул бир гана жаранга бир жолу гана жардам берүү менен чектелбестен, сиздер демек ар дайым жардам берип турат экенсиздер, демек ай сайын э? Ооба, ай сайын. Ал бир эле жолу жардам алып кете бербейт, ал бизге мүчө болуп кирдиби, биз менен болот ал. Мисалы ал продуктусу калбай калдыбы, кийинкиде кийим алат. Кийинкиде бизге мисалы бизде шаарда азыр 1 гектар жер алганбыз арзан биздин фондко. Эми ал шаар ичиндегилерге карайт да, Таластагыларга карабайт. Эми ошол жерге бир чыкетип сельхоз хозяйственный жумуш кыласыңар деп берилген жер, 2 комнатадан дачный, анан кийин парник теплица алыш керек экен. Ал жерге деле өзүбүздүн ушул мүчөлөрүбүздөн, жакыр адамыбыздан, жеңил группалардан түзүп койдук, 17 адамга түзүп койдук да. Ал аяк төбөдө да, бияктан биз кандай колдоо, арзан жер пока чыга элек. Эгер чыкса мен ойлойм, бир жакшы бир ылайыктуу бир нерсе жумуш менен камсыздай турган бир нерсе салат элек деп ойлонуп турам да. Эми андай демөөрчү бизде пока боло элек. Азыркы учурда сиз айтып атасыз, ушул Талас облусу боюнча 2 гана жараныбызга жардам бердик депчи. Ал эми бизди көрүп жаткан телекөрүүчүлөрүбүздөн да балким ушундай жардамга муктаж жарандарыбыз бар болсо керек, алар кайсыл жакка кайрылсын, алар кандай талапта сиздерге кайрылса болот, ушул туурасында да айтып кетсеңиз учурдан пайдалуу. Таласта офис ачылган, иштеп атат. Ушунчалык кыйналган, аябай кыйналган.
үй жай жок, тамак аштан, же жумуштан, же кийим кечектен көп балалуу апалар, үй бүлөлөр келип, Орозалы имаратынын биринчи этажына келип, кайрылып, документтерин топ-топ келип кирип, кайрылса болот. Ал эми ошол жумушсуздук деп калдыңыз, демек сиздер жумушсуз менен да камсыз кыла аласыздарбы? Бизде баягы тиякта отурганда бир эле жерди карап отура бербей изденет экенсиң, аяктанчы, каяктан каражат булактарын тапсаң, кантип могу жумуш сурап келет, анын ортосуна жумуш сурап келишет да, жумуш менен кандай кылып буларды камсыз кылсам деп алып эле өзүбүз эле ошол Москва менен менин өзүм сиңдим иштейт. Ошол жерден эме кылганбыз да, мындай келишим кылганбыз, жумушчу жөнөтөбүз, иштейт барып. Жумуш сурагандар. Жумуш сурагандар ошол Москвага барып иштеп келет. Ал жактан эмне ишкана, эмне? Завод аяктан. Демек ал жактан кадимкидей барып иштеп каржы булагын топтосо болот. Болот. Ал эми жатаканасын ал жактагы бүт ошо бир ай тияка обеспечить этет, айлыгынан кармайт. Ал эми учурда ошол Москвага канча жараңызды жумушсуз менен камсыз кылдыңыздар? Бизден только Бишкектен жөнөтүп атат 8 үй бүлө. Аял күйөөлөрү барып, мына 40 жашка чейинкилер да барып уже орношуп калды. Иштеп атат, Кудай буюрса. Ал жерде ЭЖ компаниясынан толук биле алыш керек, деталдарын чогултуп берет. Барганда даже жол кирелери жок болсо өздөрү тозуп алгызып, ошол эле бригадирге дайындап, биздин фонддон барып атат. Жатаканалар менен обязательно жайгаштырып, жумушка киргизип, уже иштеп калышты. 8 жаран иштеп атат. Ал эми ушул сиздер жардам берип келе жаткан инсандар өздөрү кийин жумуш менен камсыз болуп, андан кийин өздөрүнүн оокатын өздөрү кылып кетише алабы бүгүнкү күндө? Же такай сиздердин жардамыңыздарга көз каранды болуп калышып атабы? Өздөрүнүн аракети болуп атабы? Аракет кылгандар бар. Эже бизде ушу мисалы бир аябай жакыр үй бүлө болсо обязательно жумушка жарактуусу бар да. Анан алар кетип барып иштеп, биз айткан жумуштарга иштеп калып аракет кылгандар бар. Анан бизде жазуу болгондон кийин биз чакыра беребиз да жардамга. Качан өздөрү эже ушул меникин башка бирөөгө бериңизчи. Биз уже тыңдалып калдык. Балам салып атат акча, кызым салып атат акча, же бирдеке ачтык, же биз жер алдык демейинче. Качан нары көздөй кетмейинче жардам ала берет бизде. Демек сиздерге катталган жаран ар дайым жардам алат. Жардам ар дайым алып турат жардам. Анткени аны да биз карап турабыз да үйүн. Өзүбүздүн көз астыбыз да болот да алар. Разычылык билдиребиз, бизге бөлүнгөн убакыт так аягына келип жетти, андыктан сизге эркин микрофон, жалпы Жумурай журтуна кайрылуу сөзүңүз болсун. Урматтуу кыргыз калкым, баарыңыздарга ишиңиздерге ийгилик. Айрыкча ошо Талас жергиси аябай биз жакшы жердебиз, жакшы калкбыз, мээримдүү, кайдыгер карабаган, жакшы турмушта жашаган ушундай намыстуу калкбыз. Баарыңыздарга ишиңиздерге ийгилик, бекем ден соолук каалайм. Жүрөктө баягы болгон жакшы нерселердин баарын каалайм силерге. Кайрымдуу болойлу, кайдыгер карабайлы үй бүлөлөргө кыйналган биз менен болуңуздар. Сизге ыраазычылык билдиребиз. Мынакей бүгүнкү күндө канча 200 жакын бүгүнкү күндө сиздердин жардамыңыздарга дегиле ар бир инсандын жардамына муктаж болуп жаткан, жараңызга жардам көрсөтүп жаткан экенсиздер, ишиңиздерге ийгилик демекчибиз. Ал эми ардактуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү таңда келген коногубуз дагы бир жолу сиздерге сала кетсек, бүгүн бизде конокто Арыскелди Талас фондунун жетекчиси Бермет Жээнбаева болду. Баса белгилеп кетсек, кайрымдуулук фондунун жетекчиси. Ал эми таңкы Талас маалымат музыкалык программасы өз эфирлерин алдыга карай улантып бермекчи.